Ассалам алейкум, урматтуу катталуучулар, чарбакерлер, кыргызстандыктар! Биз кайтадан өзүбүздүн чарбабыздабыз. Азыр ат сүйүүчүлөргө бизде кандай көк бөрүгө өспүрүмдөр өстүрүлүп аткандарын силерге көрсөтөйүн деп атам да. Мына могул жазга кунан, атактуу Лексустун баласы. Лексус биздин Ысык Көл курама командасына чабылып жүргөн, Ак Суу районунун эң алдыңкы аттарынын бири болгон коргоочу айгырыбыздын балдары. Мына, быйыл жазга 2 жаш болуп атат. Мына ушундай өспүрүмдөр бар. Кимде ким кызыккандар болсо, ушундай кунандарды үйрөтүп, улака өстүрсө болот. Анан дагы бир кунан бар, азыр көрсөтүп коеюн. Мына биякта дагы бир Лексустун баласы бар. Мындай красавчик. Ай, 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 бул да жазга кунан. Бери карап койчу, бери карап койчу. Ай, мына мондай асыл да булар. Эми асыл жылкы негизи асыл болот эмеспи? Ушундай. Андан башка дагы өспүрүмдөр көп, бирок эң эле азыркы алдыңкылардын бири ушул экөө. Андан тышкары мына дагы бар, мындай өспүрүмдөр бар. Атайын ушул көк бөрү жаатында дайындалып аткандар. Мындай дагы бар. Баары тең жарай тургандар. Мындай баардыгы тең жазгы 2 жаштык кунандар. Ошондой.